Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Ош областы, Өзгөн району, Өзгөн жылкы базарындабыз, туугандар. Мынакей, адаттагыдай эле биринчи мынакей жылкы базардан баштадык, туугандар. Бүгүн ушул жерде кыскача алынган, сатылган бааларды маанилүү, маңыздуу кылып кыскача көрсөтүп беребиз, туугандар. Бүгүн 26-май, туугандар, күнгө базар күн. Канча калсын, Азат эке? Жок, үчкө. 83кө? Биз коюп сатат. Канча? Өмүшеке. Коюп сатат. Көңүлүм аласың. Коюп сатат. Көңүлүм аласың. Жок. Сизге деп атам, башкасына жок. Канчага сатылды? 90 000 лира. 90 000 сомго сурап атыптыр. 90 000 сом пул берем дейт. Канча болду, акелар? 2,5 90га алдым. 80. Мунусу да болуп атабы же наркыбы? Коясыз, аласыз, коясыз. 90га бер. Жок, кое берейин. Канча болду деди, аке? Түшүнбөй калдым мен. 88. 88 000 сом. Крыша түшпөй турчу. 88 000 сом болуптур. Мен бул наркы чоңду соода болуп атат окшойт дедим эле. 88 000 сомго мынакей ушул сатылып турасыз. 2,5 90 деди, анан токтоп сурап кое береличи деп. Ошентип сурадым, туугандар. Мынакей 82 000 сомго. Айталанмадымбы? Так. Байтал экен, туугандар. Согунга кетти, мынакей 82 000 сомго. Өзгөн мал базарында, Өзгөн жылкы базарында, туугандар. Үкем, кунаның канча? 65 000 сомбу? Ой, молодец. 65 000 сом экен, ама кунан жакшы кунан экен. Аркасы дагы кенен кунан экен, амачы. Коймолго мине турган кунан экен да. Чаткаяк кенен мынакей. Каллалары ham чоң. Чоотарык нерсе экен да, жаныбар. Көкүрөктүү тай экен өзү дагы, кунан экен, жаныбар. 65, 60 миңге болсо сатат экенсиң да, укам, а? Жакшы нерсе экен. Базарыңа берсин, укам. Мынакей, туугандар, 2 жаш кунан да бул, ака? 2 жашпы? Мынакей ушул кунан 52 000 сомго сатылды. 52 000 сом. 2 жаш экен, ака. Кунан экен да. 52 000 сомго зор баа болду, ама. Таза баа болду, жаныбар. 52 000 сом. 52 000 сомго сатылды, туугандар. 52 000 сомго сатылды мынакей. Мынакей, туугандар, ушул кунан 87 000 сомго сатылыптыр мынакей. 87 000 сом. 87 000 сомго мынакей сатылыптыр, туугандар. Канча экен? Кунан бойлуу жакшы кунан экен. Мынакей ушул кунанды 72 000 сомго сурап атат. Сатарман бербей да 72 000 сомго. Кунан арыгыраак кунан экен. 72 000 сом. Өтө сонун баа болуп атат. Мынакей, туугандар, 72 000 сомго ушул кунан соода болуп атат. Мынакей, туугандар, 72 500 сомго сатылып кетти кунан. 72 500 сомго кетти. Кулагын кармаган бойдон кетти, жаныбар. Мынакей, туугандар, ушул кунан 83 000 сомго сатылды. 83 000 сом. Ай жаныбары 83 000 сомго кетти мынакей. 83 000 сом. Мынакей, туугандар, ушул жерде 97 000 сомго сатылды. Мынакей, дал ушул жерде 97 000 сомго сатылды, туугандар. Согумга кетти окшойт менимче. 97 000 сомго мынакей сатылды. Мынакей, туугандар, ушул б 125 000 сомго сатылды, туугандар. Өзүм соодасын көрдүм, туугандар. 125 000 сомго сатылды. 125 000 сом. Мынакей, туугандар, ушул б 87 000 сомго сатылыптыр. Мынакей, туугандар, 110 000 сомго ушул тай соода болду атасы. 110 000 сомго. Мен сени яли турган. 5 000 сом берип атам. Расында эле. Рахмат айтып атам. Мен сатып алганда айтам мен. Бир айтайын, алсаңыз бирок. Жок, негизи. Албасаңыз баягы 115 120 келе бер деп. Реально. Жалла. Маңыздан алып түшөм. Баягы эмне болду деген аз келип калды. Бирок эми чыккан азыр экөөбүз сүйлөдүк. Мен сени 5 бергенден 5 кылдым уга. Берип калган. Биз сүйлөсөм бересиң дегениңе 1000 сом, 500 сом, 3000 сом. 15ке албайм ука. Мен да сурап алганым алайын. Сен менен коюп бер. Ал айтканда эч ким сатпайт. Болду. Касын менен бер. Укам. Укам, сонун берген менен бул пай болуп атат. Сиз пайдаланып айткан го. Мени карасаң, укам. Мен бар жок. Мен айткан болобу? Жалаң эле сен айткан болобу, укам? Мен айткан го. Ебайына жооп атам. Бир жери кемип болсо акчаңыз кайтат. Эркек. Жок, укам, эми кудай сактасын, эми бул мага өткөндөн алейин да. Мен жок, 12ге болду, укам. Мен сенден 3000 сом сурап атам, укам. 112 000 сомго 15 деди. Бер деп сурап атат мынакей. 115 000 сомго болсо ал деп атат мынакей, туугандар. Реальный цена мынакей. Андан пайда эмес. Азыр соода болуп атат. Расым, укам, 2000 сом. Сен жана 105 деген караганда 5000 коштум эле, укам. Дайым болсо 3000 коштум. Расымбы? Сир бер, укам. Бериң, бериң, аке, болду. Мен айтканга Жок, укам, сир бер. Мен айтканга Аке, сиз айтканга эмес, коюп бериң, кичине пайдаланат экен. Окту деле мени карасаң, окту деле сурайт. Пайдаланып деп берип атам. Окту деле сурайт, укам. 500 сом десе 300 сомго сурайт, укам. Жок, мен айтканга. Мен, укам, 2000 сом сурап атам айтканыңан, укам. Коюп бериң, коюп бериң. Сурап атам, укам. 5000 105ке кошсоңуз берем дедим. Окей. 5000 сом. 113 000 сомго соода болду. Боло турган кылып туруп айттым, ошо пайдаланайын дегенибизде бердим. 113 000 сом мынакей. Мен рахмат. 2000 сом коюп берип. Мына бир сүйлө 1000 сом берем, ал. 114 000 сомго мынакей сатылды. Бир жаш беке бул? Бир жашта 114 000 сом. 5000 ушерден алып сата аласың. Бары. Канча, кайсы канча болду? 215. Көк атпы? Мынакей, туугандар, көк ат. Так, 215 болду. 15 миң болду. 15 болду. 15 миң болду. Жашы эмне экен? Эки асы экен, а? Ой, 1.70тен өйдө экен, а? Камерага батпай калды, салак. 215 000 сомго сатылды мынакей. Аттын эле чоңу деген ушу да мынакей. Токтоо кетти, токтоо. 215 000 сом, жашы эки асы. Улак чачы биргидей го көрүнүшүнөн усталар. Ушул жерде базардагы эң чоң аттардан бири экен мынакей. Мынакей, видеонун эң маанилүү, маңыздуу жери мынакей. Улактын аты ошо чамасы. 215 000 сом. Жаш экасы, бою 1,75ке такайт окшойт, 1,75 бар. Мынакей, сатылып, пулду эсептеп атышат. Мынакей, туугандар, ушу жердат, менимче, данчак аралашкандай, кара байыр менен данчак аралаш окшойт. Ээсинен деле сурабадым, бирок мага ошондой сезилип атат. Анан 110 000 сомго сурап атат базар. 110 000 сомго соода болуп атат, туугандар, ушул атат. Мынакей, дал ушул ат, туугандар, 110 000 соода болуп аткан. Мен айткандай эле ошондой аргын экен, туугандар. Данчак менен ошо кара байыр аралашкан экен. Жаныбар жылоосу жакшы экен жаныбардын. Ээси 150 деп дагы эле катуу турат, бирок берсе керек. Дагы 5-10 миң кошсо бергидей эле болуп турат, бирок 150 деп катуу турат ама. Мынакей, 110 000 сомго соода болуп туруп, туугандар. Мынакей, дал ушул жерде кол кармашып соода болуп атат, туугандар. 110 000 сом. Жашы жаңасы экен, бою 1,62 дейт. Жакшы ат жаныбар, жакшы ат болгудай. Эми улак эми салынса керек жаңасы болсо. Мынакей, туугандар, ушул жерде качкан, мынакей. 97 000 сомго сатылды. 132 000 сом, баягы 110 000 сомго бербей атты эле. Жаңасы деп атты эле.